эл көзүнө да биздики. Эл көзүнө. Эл көрсүн, ажо көрсүн, кожо көрсүн, айрыкча оштук туугандарым. Өмүр бою эле ушу бирөө үчүн анан эмне деп коет. Мына 2 этаж үй салыптыр, бул 3 этаж үй салыптыр деп жашайт да. Бүт показуха да. Туулгандан баштап үйлөнгөн, чочок кескен той, үйлөнгөн той, анан балдарынын тою, өлгөндө показуха да. Бүт показуха, ой, өлгөндө мындай болуптур, тууганым мынча келиптир, кой десе болбой, жылкы союптур же уй союптур, кандай болуптур деп эле ушундай дей. Таң калам мына азыр. Өмүр бою показуха жашап өткөрөт да. Показуха да. Өлгөндөн кийин дагы бир топко чейин. бир жыл дагы жылдыгы кандай болуптур, эмне союптур. Иншалла. Деп эле ушундай өзүбүз кыйнаган элбиз дей. Мына азыр мына Үйлөнгөндө дагы. үйлөнгөнүң да ошол канча ЗАГСке канча машина чыгыптыр, ким подружкасы болуптур, кайсы ырчы келиптир. Нурлан Насип келиптирби, $8, канча Мирбек Атабеков келиптирби, бүт эле онун эмне кереги бар Мисалы сен үйлөнүп атканыңа, мисалы лично үйлөнүп аткан 2 жашка эмне кереги бар ошо немелердин, эми 400 адам келиптир, 500 адам келиптир тоюңа. Анан мисалы 400-500 келген адам деле эмне кереги бар, мен ошо таң калам дей. Мындай кылыш керек, тойлорду тема башка болуп кетет. Тойлорду жаштар үчүн өзүнчө эле бир той кылып коюш керек, жаштар үчүн. Анден өздөрү отуруп берсин, бир күндү белгилеп. Анан сакал, куда, сөөк, тууган урук алар өзүнчө башка күнү. Музыкасы жок. Жана даңкылдаган бир комуз, аккордеон кошуп койсо болот арасына. Ошондой той кылыш керек. Анан даңкылдатып 5 саат, элестетиң 5 саат. Показуха тойлорго барып атасыңбы? Барбайм да мен. Мен да барбай кала баштадым да. Мен өмүрүмдө аягына чейин 1-2 жолу отурдум. 2 жолу Респекттин тоюнда отурдум, Жабировдун тоюнда. Өзү баласынын тоюнда берип отурдум. Жакшы той болду, анан юбилей кылып былтыр ошондо отурдум. Анан эми жакын туугандардыкында отурасың. Жана 20 лимузин, 20 жип, 20 Геленваген, Лексустар менен чыккан ЗАГСтарды айтпайсың бошто. Эмне кереги бар? Жол тосулат кene. Жок, эмне кереги бар? Жок, ал мисалы сен андан кийинки турмушуңа ошонун эмне тиешеси бар? Ошон мисалы үчүн сен 20 лимузин менен чыктың эле, эми бир эле лимузин болсо керек, 20 Геленваген менен чыктым эле деп сен бактылуу болуп каласың. Ушундай экспертиза бар экен да. Же кийинки жашооң жакшы болуп калабы? Эксперттер изилдеп чыгышыптыр да. Аябай помпезно ушундай чоң той бергендердин көбүндө вероятность высока, что они разведутся деген. Ушундай эмени ойлоп, эсептеп чыгышыптыр да. Ушундай бар экен. Бунун чындыгы бар окшойт да. Анан мисалы жана тоюңа чакырылгандар бир 80% сөгүнүп эле келет да. Той депчи. Туурабы? Жакын эле бир тууган урук, бир туугандарың, ошо куда сөөктүн жактандары кылып эле жакан эле той кылып койсоң болот да. Туурабы? Коллективини чакыр, жамаатыңды чакыр, жанагы чогуу мергенчиликке барганың чакыр, чогуу балыкчылыкка барганың чакыр. Аларың эртең акыр аяга келип туугандарың эле калат жаныңда. Көп болсо жанындагы айылдагы жана классташтарың калышы мүмкүн. Анан мындай келгенде, мына мисалы мен буга чейин канча жерде иштедим, ошо жамааттардын тойлоруна барып жүрдүм убагында. Шахсылча карайм, ошолор жок. Ал жамаат иштебейсиң да. Анан ушуларды бир масштабын азайтып, анан бир максат болуш керек да, максат тойдун. Назначениясы. Жок, түпкү максаты эми жана 2 жаш бактылуу болуп кетсин деген сөз да, туурабы? Анан өмүр бою эми азыр жакшы болуп калды. Ресторандарда болуп, кичине тартип менен болуп, мурун сөзсүз жаңжа мушташ чыкчу тойдочу. Тойдо немени сурачубуз бизчи, мисалы жаныбызда ылдый жак, жогору жак, ортоңку майла, наркы айыл болуп мушташ сөз чыкчу да. Анан жапалактан бери келип мушташ, анан тойду сурачусун да, мушташ болупту болбоду. Мушташ чыкпады десе анда жакшы болуптур.